Саптык даярдык, саптык ыкмалар. Аскердик саламдашууну ордунда туруп, төрт эсепке аткарабыз. Бир, эки, үч, төрт. Мен катардагы жоокер Сыдыков Бектур, Ош шаардык аскердик комиссариатынан келдим. Бул жерге, СМРге, сбор мобилизационного резерва. Бул жерге келгенибизге бүгүн уже бир 16 күн болуп калды. Эң эле биринчи бул жерде эмнени, убакыт үнөмдөөнү үйрөттү бизге. Ар бир нерсе, биздин кылган ишибиз, кылган бул жерде милдеттерибиз бүт убакыт менен ченелген, убакыт бизге бөлүп берген. Ошондой эле бүгүн биздин офицерлер, биздин командирлер бүгүн эртең менен бул полигонго чыгып, автоматты кандай туура кармаганды, кантип атканды үйрөнүп келдик. Кудай буюрса, азыр бул жерде өзүңүздөр көрүп аткандай саптык даярдык болуп атат. Ошондой эле биз эртең менен тамактангандан кийин могу класстарга кирип, теория бөлүмүнө өтөбүз. Теориядан кийин практика жүзүндө үйрөтөт. Деги эле ушул бул жака келип, форма кийгенден кийин патриот сезимдер ойгонуп, жанагы антта деле айтат го, керек болсо өмүрүмдү аябоого ант беремин деп, ошондой нерселер бүт ойгонот экен. Бул жыйын бүткөндө, кудай буюрса, биз аскердик билет колго алгандан кийин барып туруп, учетко туруп, резервке катталабыз. Андан кийин да өзүбүздүн антыбызга бекем туруп, мамлекетибиздин башына кандай оор иш түшпөсүн, биз ар дайым келип, өзүбүздүн жардамыбызды, салымыбызды кошууга биз даярбыз.